Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Ош шаарына карайбы бияка же облустка карайбы бул жер? Ош. Ош облусуна карайбы? Ош облусу. Эмне деген айыл бул? Лелимбак деген жер. Бул жакта жолугу да бар эле. Мына жактан ала берсеңер, аяк Ултанов. Урматтуу көрүүчүлөр, сиз кимиси болосуз? Кандай күйөө баласы? Мен күйөө баласы болот. Күйөө баланы пайгамбарым сыйлап дейт, мынакей эки күйөө баласы. Жок, мен уулу болом, бала. А, сиз уулу болосузбу? Бери карап койсоңуз бир мүнөткө. Канчанчы уулу болосуз? Мен ортончу үйдөн. Ортончу үйдөн. Энеңиз канча жашка чыкты? Ал апам 75ке чыкты. 75 жашка, сонун энебиз, а? Сонунда. Азыр билбейт, бул программанын келишин дагы билбейт. Бул ушул Россиядан ошо атайын Чинара, Динара деген карындаштарыбыз буйртма берди эле. Жүрүңүз, кирип баралы, карагың кирип кетпесин деп. Мына жерде карындаш бар, эжемдер бар. Бисмилла рахмани. Каяктан? Кана, жүрүңүз, баштай бериңиз сиз. Азыр чынына келгенде, кандайсыз, жакшысызбы? Сиз менен байланышып аттым беле жактан бери, Насипа деген сиз да? Жакшы, кана, жүрүңүздөр. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Сонун энебиз сизби, эне? Кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Кудайга шүгүр, жакшымын, балам. «Менин энем» деген программа, жалаң энелерди тартабыз. Чинара, Динара деген кыздарыңыз бар беле? Москвада. Ошол кыздарыңыз ушул «Менин энем» программасына «Менин дагы апам татыктуу Өмүрзак», аты жөнүм эне, ушу барып, менин апам ушу жакында эле ушул кичине сыркоолоп чыкты эле, кичине көңүлүн көтөрүп коеюн дедим эле деген максатта Рахмат. уюштурду. Мына бул гүл, гүлүн берип койсоңуздар, ошол Россиядагы кыздардын атынан бул гүл. Келиң, эне. Эне. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен, эне. Рахмат, балам. Баардык Алла бараты. Ушул тасманы үй бүлөлүк архив кылып коелу деп максат кылып атышат кыздарыңыз. Бул болсо тортуңуз, Барбол фирмасынын жаңы эле чыккан торту. Ал эми башына жакшынакай болгон энебиздин аппак жоолугун салып коюңуздар. Негизги белек, эне, бул программа. Программа кылып, ушул менин дагы апамы ушул энелердин катарына кошуп коюңузду суранам деп өзүнүн бир жакшы ниеттерин билдирди эле. Мен азыр ушу сиздин үйүңүзгө келип калдым. Рахмат. Бирок сизди шаардын ичинде эле болот дедилер, бирок мен сизди шаардын ичинен таппай, айылга издеп келип таптым, эне. Рахмат. Ушул эжебиз менен байланыштырып койсоңуздар, Россиядагы Чинара, Динара деген эжелерибиз менен. Энебиз бир учурашып алсын. Кана, байке, берип койсоңуз бияка телефонду, сиз кармап берип койсоңуз. Энебиз, мынакей, учураша бериңиз, эне. Кандай? Алейкум ассалам, ойланып кетейин. Рахмат. Кандай, Талгат, чоңоюп атасыңарбы? Иштери жакшыбы? Кымбат жүрөбү? Анара, үйлөнүшүп калдыңбы, уулум? Баарсыңар. Аллага ыраазы. Кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Кандай, жакшыбы? Жакшы. Биз баларга сага ушинтип жөнөттүк, апа. Рахмат, балам. Алла ыраазы болсун. Эмне тилесеңер, тилейм. Кудайдын сыноолорунун баардыгы кабыл этсин, Алла. Айыл апа, пешенебизге бар болуп, төлөбүздүн коюп коюп жүрөбүз ар дайым. Кандай, Анара, чоңоюп атасыңбы? Катта кыз болуп. Үйлөнүшүп калдыңарбы? Ла илаха. Рахмат, ойланайындар. Мына күйөө балаңызды кучуктайм. Кандай кымбат, Аллага ыраазы. Аллага көргөн сунуулуктар баардыгы, баардыгы жакшылыктар жаштардын, менин Алла Таала ошо катары ылайык кылып, абдан жакшы. Ушу балдарыңыздын урматын, кыздарыңыздын кызматын жүрө бериңиз, устаз. Кыздарынын урматын алып, баардыгыбызга замандарыңар тынч болсун, иштеп жүргүлө. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, балам. Видеого тартып жөнөткүлө, а. Бар, бар. Рахмат. Ооба, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөр, сонун энебиз, сонун сагынычтуу сагынычыңыз бир аз болсо жазылдыбы, эне? Кыйла жазылды. Кыйла жазылды, эне. Кудай буюрса, 100 жылдык дагы бир торколуу тоюңузга келели, эне. Кудай кааласа. Эч качан оорубаң, эне. Баардыгын чакырам. Ооба. Ошондо кырып бересиңер тойлорду. Эне, канча бала, канча небереңиз бар, эне? Кудайга шүгүр, балам. Чеберем, чебереден Алтыда. Чебереден алтыны көрдүм. Чебереден алтыны көрдүңүз. Неберелерден Саны көп, саны көбөйө берсин неберелердин, э. Уяк буягы неберелерим, кудайга шүгүр, өзүмөн таркаган. Кудайга шүгүр, эне. Канча балаңыз бар жалпы? Жалпы өзүмөн эметкен жетөө. Жети балаңыз барбы, эне? Баатыр эне экенсиз да, баатыр эне, а, эне? Элем. Бул жети баланы кантип тарбиялап чоңойттуңуз, эне? Кантип Кандай тарбиялап- күндү баштан кечирдиңиз, эне? Мен буларды эметкенде, балдар, мына Темир, Алмазым 4 жашта эле, эң кичине баягы Москвадагы кызым 2 жашар эле. Анан берки кызым ушу бештеби, бирде окуйт эле, Динарым. Азыр Динар деп атпаймынбы. Ошолорду чоңойтком да, баардыгын чоңойтуп. Кандай кылып чоңойттуңуз, эне? Олорду- Ол убакта кыйын беле, эне, турмуш? Ол убакта мынандай жагыра нан жейт элек, кыргыз нан жейт элек, күчтүү күчтүү көчтөрдү жейт элек. Ошо менен жүргөнбүз да. Азыр жалаң эле мына окшогон эмелерди жеп атпайбы. Азыр барчылык, токчулук заман, а, эне? Азыр кымбатчылык бар, жок. Эмне болду, кечээ жакында кичине сыркоолодуңузбу, эркеледиңизби кичине? Кичине буларды эркелетип койдум да. А, кичине эркелетип койдуңуз, а, эне? Жакшылыкка, кудай буюрса. Баардыгы эркелетип койду. Ооба да, мынакей, конокторуңуз да келип калды, мынакей, эне. Конокторум хам келип калды. Кана, коноктор менен учураша бериңиз, мынакей. Кандай, эже, жакшысызбы? Энебизди куттуктап ким келди? Кандайсыз? Өзүнүн бир тууган укасынын эмеси келди, келини келди. Кандай, ден соолук жакшыбы? Эне, сонун энебиздин келини болосузбу? Ооба, бир тууган укамдын аялы. Мынакей. Кандайсыз, жакшы болуп калдыңызбы? Кудайга шүгүр, кудайга шүгүр, балам. Анан туугандарым келген турбайбы. Эне, сүйлөгөнчө бир каалоо тилегиңизди билдирип, бул киши сиз үчүн кандай адам экениңизди айтып. Айтпай эле неме кылыптыр бул эжебиз да. Сюрприз, эне. Апчебиз. Сюрприз. Абичебиз, буну сыйлайбыз. Узак жашаңыз, балдарыңыздын жакшы сыйын көрүңүз. Рахмат, Аллага баардыгыңыз. Мага айтпай Баардыгын. чакырбадыбы азыр, болбосо башкача неметип келет элем, сарпай кылып келет элем. Сарпай кылсаңар өзүңөр, Аллага ушунчалык рахмат. Туулган күнүңүз кут болсун. Рахмат. Мен азыр неме айтты, Арсен айтты, анан Мынакей. айтпай койдум эми, насип. Ошондо сонун энебиздин келини болосуз сиз ошондо, э? Ооба, келини болом. Келини болосуз, мынакей. Мен чоң кыз болом. Сиз эң улуу кыз болосузбу? Онун Мынакей. эң соңку. Кутуктай бериңиз. Болсун, ай, 100гө чыгың. Жакшы, биздин бактыбызга бар болуп, дайыма оорубай, сыркабай жакшы жүрө бериңиз, апа. Чоң кыз болсоңуз, сизге бир суроо да: ошо эне деген ким сиз үчүн? Эне деген дүйнөдө мындай нерсе жок да, таба албайсың. Ошондой деп түшүнөмүн. Бар жок. Канча убакыт көрбөй калсаңыз, сагынып каласыз сонун энебизди? Күндө эле сагынамын, күндө эле. Эң жакшы жүрөктөн чыккан сөзүңүз? Дайыма апам бактылуу болсун, бактылуу карылык көрсүн, ушу балдардын жакшылык күндөрүн, тойлорун көрсүн, эч качан биздин пешенебизге оорубасын, дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Бир аз эркелеп койдум деди энебиз, анан айтты, кичине ооруган жокмун деди, кичине эркелеп койдум деди, а, эне? Кызыма эркелейм да, кудайга. Ушинтип жөнөткөн ошо сиңдилериме чоң рахмат. Тилеген максаттарына жетсин, жетсин, тойлорду кылсын алар дагы. Балтайган энебиз бар үчүн сиздердин жашооңуздар керемет да, эне. Той болуп атат, туурабы? Жакшылыктар болуп атат, береке бар, кут бар, эне. Кудайга шүгүр, бар жоктор. Мынакей, сиздер жогоруда улуу кызынын сөзүнө ортоктош болдуңуздар. Андан кийинки сөздү биз бул жака келген мырзаларга берели. Келиңиз, аксакалдашып келиңиздер, сүйлөй бериңиздер. Мени тосуп алган күйөө баласы болом деди. Башкы көргөн күйөө бала. Пайгамбарыбыз Туулган сыйлап. күнүңүз. Колуңузду бериңиз, куттуктап атат Көп күйөө жашаңыз. балаңыз. Сиздин кайненеңиз кандай адам, муну айтыңчы эми. Өтө жакшы. Башкы көргөн күйөө бала. Өтө жакшы. Менин кайненем, өзүбүз энебиздей эле көрөбүз. Эми аксакал да эми бул үйдө. Менде эми ата эне жок. Эми өзүм эле апамдай эле. Жакшы бал болсун, оорубасын, көп жашасын, өмүрү узун болсун. Рахмат айтканыңыз келсин, рахмат айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эң чоң күйөө баласы сүйлөдү. Андан кийин келиңиз, келиңиз, аке. Ушул сиз ким болосуз? Энебизге бир жакшы бир жүрөктөн чыккан каалоо тилектериңизди айтып бериңиз. Акасы болом, акасынын баласы. Курат алып. Ушу эжебиздин өмүрү узун болсун, 100гө чыксын. Эси болсун, ушу бала чагасынын алдында ушу ойноп күлүп жүрсүн. 100гө чыксын. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Жакшы каалоо тилек болду, кыска нуска болду. Агабыз да бир аз мындай кыска нуска сүйлөйт экен. Мына, ортончу баласы болом деп жана биз менен таанышты эле. Ортончу уулу болом. Апа, туулган күнүңүз менен! Рахмат, уулум. Ушундай жаштан 100дү көп жашаң, биздин жакшылыктарыбызды көрүңүз да, эч качан оорубай сыркыбай жүрүңүз. Апа деген ким сиз Апа. үчүн? Апа деген мен үчүн өтө Кантип кымбат. эркелейсиз? Азыр деле эркелейсизби? Ооба, азыр деле эркелейм апам үчүн. Апам мени дайым эстеп турат дайымчы: «Балам, каерде жүрөсүң, бутуң жылуу, курсагың кантти?» — деп. Чоңоюп калсаңыз деле ушу эне бечара ушундай болот да. Талаада жүрсөм, каерде жүрсөм, ушу мени эстеп турат тез тез апам. Сиз киши болсоңуз да, аксакал болсоңуз да, бул адам үчүн баласыз да. Мен 40 жаштамын азыр. Ушу апам бар үчүн жүрөбүз да, ушундай болуп эркелеп. Пайгамбарыбыздын да сөзү бар го, «Ата эне ыраазы, Алла ыраазы» деп туурабы? Апаны биринчи сыйлаш керек да, мына Алла Таала ыраазы болот бизден. Туура. Ошо ар дайым апабызды сыйлайбыз, кызматын кылабыз. Рахмат. Баардык апа эмне десе, ошого даярбыз. Карындаштарыма чоң рахмат, ушунча бизди апам ушундай неме кылып, жоктоп, неме кылып атканына. Ошо сапарда жүрүшү, сапарлары жакшы болуп, эмне тилесе, тилеген максаттарына жетсин карындаштарымдан. Амин. Күйөө балдарым менен кандай ой максат болсо, максат талаптарына жетсин. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей, дагы сүйлөй тургандар. Эже, келиңиз. Насипа деген эжебиз ушул жака жана Чынар эжеби, Динар эже берди эле номуруңуздучу. Сиз кимиси болосуз? Мен эң чоң келин болом. Энебизди 150гө чыгара турган адам сиз турбайсызбы? Ооба. Даамдуу тамактар туулган менен. күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма биздин ушинтип төрүбүздө баалпай жүрө бериң, а. Эми оорубаң, а. Жакшы болуп. Ошо биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Сиздин кайненеңиз кандай адам? Мен кайненем сөз менен айта албайм. Сөз жеткизе албайм. Аябай жакшы. Өзү айтмакчы, баягындай эмне дейт энем? Сүйлөбөй отурган. Мынандай кайнене. Ошо эме кылбайм, бирөөгө кек санабайм, туура туура адам. Ошо. Рахмат, рахмат. Майли, силерге дагы рахмат, кайын сиңдилериме дагы рахмат. Ушундай эмеге сюрприз уюштуруп, бул дагы өтө эме, жакшы нерсе да. Рахмат мына келген конокторго дагы. Баягы айтып койсоң, сүйлөгөндү неметкенди. Ооба да. Атайын сюрприз иретинде келиңиз деп бизге буйруган ушул сырттагы кыздарычы. Мына, ошентип келип калдык биз. Дагы сүйлөй тургандар барбы? Келиңиз, сиз куттуктап калыңыз энеңизди, бияка келип туруп, жакшынакай болуп. Чоң эле бала экенсиз да. Футболист окшойсуз да, футболист. Катта баламдын уулу да. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Көп жашаң. Аллага. Көп жашаң. Туулган күнүңүз менен. Мынакей, небереси. Небереңизби, чебереңизби? Небереси. Муну келип бакканмын. Бул жак небереси. Буну да Мына сиз жак баккансыз. чебереси, мына чебереси. Мынакей, чебереси. Сонун энебиздин чебереси мынакей. Алты чеберем бар дейт, алтоосунун бирөөсү мынакей. Өмүрлүү болсун, а энебиздин батасы менен, албетте. Алты чеберем, үчөө чебере. Уяк буягы 12би, 13 болуп калган да. 13 болуп калганбы? Неберем. Неберелериңиз көп, эне. Ооба, неберем. Эне, ооба, неберелердин эсебин билбей эле коюңуз, көбөйө берсин, көбөйө берсин, ошончолук көбөйө берсин да. 50дөн, 100дөн ары болгондон кийин, анан кийин айтасыз, а? Ооба, кудай. Кудай кааласа. Эне, өзүңүздү кандай сезип атасыз эми? Мына ушул сюрприз жактыбы, эне, сизге? Сюрприз жакты. Кудай кааласа, тойлор бар жок ушул кыздарым үчүн келип, тынч аман ойноп күлүп келишсин, иштери жүрүшсүн. Баардык тууган уруктарым менен ушу кыздарым, өзүмдүн бир тууган мына кызым, алла таала, уулдарым, тагайларым, баардыгы. Эне, Темирим. мына өзүңүздү дагы кыжалатка салып атса керек, а, баардык ушул мына Кыргызстанда болуп аткан окуялар, а, эне? Бар жок болуп атпайбы. Баткендеги окуяларга, бүт ушул Баткендеги ушу тополоңдорго бир өзүңүз бир мындай бир бата берип, ушу элдин амандыгын, тынчтыгын, анан алыста жакында жүргөн балдарыңызга арнап, жалпы кыргыз элине арнап бир жакшы бата бериңиз. Бактылуу болсун ушу мынабу Баткен эли, тынччылык болсун, ушуга окшогон жаштар жакшы. Жалпы кыргыз эли. Кыргыз элим, эмне тилесе, тилеген ушул жакшылыктар келе берсин, балам. Жаштарга баардыгына өмүрү узун болсун, жамандык болбосун. Пашабыз ошо жер талашып, баардыгы эме болуп атпайбы азыр. Баары жок болуп жатат экен. Бир караш жерде. Уктуңуз, эне, эч ким айтпай атты эле. Ракетти таштап коюп жатат окшойсуз, а? Бар жогун. Бар жогун билет да энебиз, а, сезет да энебиз. Бар жокту сезем. Билет. Тилим деп эле сайрайт да, тилим. Билбейт да иш кылбагыла деп койсоңуз. Ооба, билет да ичиндегилер. Эне, эми сизди бир эми ушундай тасма калып аткандан кийин бул үй бүлөлүк архивде, эне, сизди бир куплет ырдап берет деп бир үмүт кылып атабыз. Эми бир жакшы кылып, сизди бир ушинтип ырдап чордоп эле жүрө берсин, неберелериңизге, ушул алыста жүргөн кыздар балдарыңызга бир чоң белек болсун. Өмүр менин келер, кайда жүргөн кайрылып ак жолуктан, алла таала өмүр өмүрдөй өткөн өмүр кайра барбы, кайрылып кайра кылдым барбы. Унутуп калдым да. Рахмат, эне, рахмат. Ушул жашта деле, мисалы, мындай ырларды ырдаш ар кимдин колунан келе бербейт, эне. Мисалы, сиз ушул ырларды жаш кезде бир аябай созолонтуп ырдап жүргөнсүздөр да, эне, туурабы? Кызыл өрүктөрдү ырдап жүргөнбүз, балам. Ошо да, кызыл өрүк. Ондо советтин барган баасы бар эле. Пахта терген убак, орум терим жыйым да. Жыйымда мына Ошко келип пахта терет элек да биз. Ырдачу элек да. Ырдачу элек. Ошондо кайсы ырларды ырдачу элеңиздер ушул кыз келиндер? Кыз келиндер ак жолукчан, кызыл өрүк, 18 жаш. Анакей, көрдүңүздөрбү, ак жолукчан, кызыл өрүк, 18 жаш, чагылган деген ырлар бар эле, эне, ошол убакта. Ол убакта бар эле, туура. Азыр эми азыркы жаштардын ырлары жакпайт да эми, азыркы жаш келиндердин жана кийинки муундун. Оолонтуп, бири бирин башка обон чыгарып атпайбы булар. Башка орун. Оригиналдуу эмес деп коюңуз, а? Жакшы, эле. Эне, азыр эми дагы кимдер келди? Бул жака кошулгандар болсо, куттуктап койсоңуздар. Кана, келиңиз эми, кайненеңиздин жанына келип, бир жакшы, бир жүрөктөн чыккан сөздөрдү. Куттуктап коеюн, а, туулган күнүңүз менен. Өмүрүңүз узун болсун, оорубаң. Кана, эми сизден бир маек кыскача, сиздин кайнене. Ооба, менин кайненем жакшы, туулган күнү бүгүн. Ошо туулган күн тосуп отурабыз. Канча жыл болду ушул жерде кызмат кылганыңызга? 16 жыл болду. 16 жыл. Энебиздин кандай касиеттери бар, сиз бир элге мактанчу? Мактанчу, жакшы адам. Ошо жакшы. Кайненелерден, мисалы, сизди бир мындай өзгөчө мындай баалаган сапаты да энеңиздин? Баалаган сапаты: жоош, момун, жакшы. Сөзгө Жамандыгы жооп. жок. Эмнени билбечү элеңиз, эмнени үйрөндүңүз? Бар жогун эле үйрөндүм. Мисалы үчүн? Мисалы? Нан жапканды билет белеңиз? Нан жапканды билет элем. Уйсаганды? Уйсаганды үйрөндүм. Уйсаганды үйрөндүңүз, э, чынын Уйсаганды айтканда? билбейт элем. Жакшы. Мындай, урматтуу көрүүчүлөр, эң кичине келиним дедиңизби? Ооба. Эң кичине келиндин ушул кайненесине болгон жакшы тилек. Ошол кыздын неме кызы бар, ошо сүйлөйм. Ой тилегине ортоктош болдуңуздар. Кана, келиңиз, Чынара деген кызыңыздын. Небереми унутуп калган турбаймынбы мына. Кыз, э, мынакей ушул небереңиздин апасы, атайын буйртма берген. Көп жашаңыз, өмүрүңүз узун болсун, ар дайым күлүп жайнап биздин бактыбызда жүрө бериң, көп көп жашаң. Апаң уялсын, максатына жеткиле, сени окутсун. Эмне тилесе, тилеңин баардыгын окуткула. Энеңизди жакшы көрөсүзбү? Ооба, жакшы. Тайэнеңиз кандай адам? Тайэнем сөз менен айта албайм, жакшы, ар дайым жакшы карайт, баардыгыбызды жакшы көрөт, баардыгыбызды. Рахмат, рахмат, рахмат. Сөз менен жеткизе албайм деди, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу сонун эне жүрөк менен жеткизди. Эң башкысычы, сизди абдан жакшы көрөрүн билдирди. Дагы барбы сүйлөй тургандар? Эгер калбай турган болсо, анда энебиздин жакшынакай бир батасын берсе, россиядагылар дагы бизге күбө болуп атат. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми мына жогоруда аябай сонун сөздөрдү айтып кетти. Ушундай кыска убакыт өтүп кетет өзү, негизи жарым сааттан ашып калды негизи тартып атканыбызгачы энебиздин. Ушул тасма сизге жана сизден кийинки ушу сиздин командаңызга, сиз генералсыз да, эне, бул топтун генералы сиз болосуз да. Ошон үчүн биздин генерал моундай адам болгон деп туруп, кийин анан үлгү катары ушуну ар дайым көрүп жүрүш үчүн уюштуруп атабыз да, эне. Рахмат, балам. Ошон үчүн эми ушу калган кептин баары сизде, сиздин батаңызда, эне. Бир омин деп бир алакан жазып, бир бата берип коюңуз, э. Кудай ошолордун баардыгын кабыл болуп, эмне тилесе тилегиндер, сапардагы жүргөн кыздар, Алла Таала иштери жүрүшүп, замандары тынч болсун, баскандеги жаштардын өмүрү болсун, ушул мага окшогон карыялар. Аллаху акбар! Энебиздин жакшынакай батасын алдык. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Менин энем программасынын көрүүчүлөрү, сиздердин да ушундай бейиштин образында болгон энеңиздер болсо, атаңыздар болсо, апаңыздар болсо жана башка жакындарыңыздар болсо, анда ушу Менин энем программасына кайрылып, тасмага түшүрүп калууга шашыңыздар. Анткени эне бар бул дүйнөдө. Кээ бирлер айтат да, мисалы үчүн, бул дүйнөнү сулуулук сактап турат деп. Ушул сулуулук эмес, энелер сактап турарына биз бекем ишенебиз. Биз энебиз менен коштошуп аткан мезгилде Бул 4 жаштагы. дагы бир баласы келип калды, угуп атабыз, эң кичинекей баласы мынакей. Мына келди. Эми эң алейкум ассалам, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Туулган күнүңүз менен. Мынакей, насип кылган экен, мынакей эне баласы да келип калды. Мына ушул энебизди куттуктап келип калган эле Менин энем программасы. Ушу энебизге өзүңүздүн бир жакшы каалоо тилегиңиз. 70 жашка чыгыптыр. Сиздин апаңыз кандай адам? Апам жакшы адам, өмүрү узун болсун, биздин күн ишибизди көрсүн, ар дайым ушу биздин төрүбүздө жүрө берсин, калпайган күлүп жайнап, ооруп жайнап, оорубай жайнап. Рахмат. Ошо силерден куш Сиз эң келсин. кичинекей улуу болосузбу? Сиз эң эркесиби ошондо бул балаңыз? 4 жашар калган. Беки Чынар дагы кызым 2 жашар калган. Кантип сагынасыз апаңызды? Апам баскан турган жеринен сагынам, баскан чай бергендерин сагынам. Баардык бекиткен нерсени сизге береби? Башкалардан бекитип, э? Ооба. Аны айтпайсың бирок, э, кайсынчы берет. Ар дайым ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиздер, эне. Мынакей кичинекей балаңыз дагы. Кудай бергени менен кудамдарыңар ла илаха иллаллах, максатыңарга жеткиле. Сапардагы жүргөн бала чага алмазым ушул Алла Таала ушул. Кудай Алла Таала ушу баардыгыбыз оорубайлы, тыркабайлы, аттай бер ушу энени. Оомин. Эне, кудай кааласа, 100 жылдыгыңызга келели. Ооба, кудай кааласа. 100 жылдык тойлоруңузга келип, ушинтип бакылдап сүйлөп турайлы, а, эне. Ооба, кудай кааласа. Танцага түшүп, эне, кудай кааласа. Оорубаңыз эч качан. Кичине эркелетип эркелетип туруң, бирок оорубаңыз да анча мынча а. Оорубай мындан кийин, кудай кааласа. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы бир жолу кайталайбыз: ушундай энеңиздер болсо, ушундай бир жакшынакай адамдарыңыздар болсо, анда ушул «Менин энем» программасына кайрылыңыздар. Программанын алдында телефондор жазылып турат. Кийинки энелердин сүйүнүчүнөн жолукканга чейин жакшы туруңуздар, жакшы туруң, эне. Ооба, рахмат. Жакшы туруң. Бул сиз үчүн эстелик, эч унутпайсыз, эне. Жок, ким тартты, ошону өткөзөсүң да мага. Интернет чукулайсызбы, эне, интернет сотко чукулабайсызбы? Интернет көрөбү? Качан чыгат эми? Эртең эле чыгабы? Ооба, эртең чыгарып коем. Эртең бүт дүйнө жүзү көрөт, сиз менен сыймыктанат. Үй бүлөңүз көрөт, сиз менен сыймыктанат, балдарыңыз көрөт, сүйүнөт, эне, кудай кааласа. Жакшы туруң, эне, оорубаңыз эч качан. Мынакей энебиз. Бар болуңуз, эне, бар болуңуз, бар болуңуз. Мынакей, физзарядка, энебиз. Анакей, күндө эртең менен ушундай кылып турасызбы, эне? Саар турганда, саарда, кечинде физзарядка кылып турасызбы? Ысык Көлдү көп алып койдум да, баягы таппай. Ошондо ысырып көргөндө буттарым мындай эмес эле да, өзүм басып жүрчүмүн. Мына ооругандан бери ушинтип калдым да. Оорубаңыз, эне. Эми оорубайм. Оорубаңыз, оорубаңыз, эми оорубаңыз, кудай кааласа. Вас приветствует строительная компания «Пикстрой». В данное время у нас идет строительство жилого комплекса «Ривер Парк», который находится по адресу: город Ош, улица Ленина, 188. У нас очень хорошая инфраструктура, рядом находится парк, детский сад, школа, а также все современные удобства для жизни. Также имеется возможность оформить беспроцентную рассрочку на 24 месяца. За дополнительной информацией ждем вас в нашем отделе продаж. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Болуп чарчасаң, чалыксаң.